Жалпы Суперто телеканалын көрүшкөрүнө салам жолдойбуз. Бүгүнкү маектерибиздин коногу актриса Роза Азимбаева. Айым, саламатсызбы? Кош келипсиз. Саламатчылык, кош көрдүк. Кандай жүрөсүз? Жакшы. Келиңиз эми биринчи эле суроону мен акыркы жаңылыктардан баштайынчы. Акыркы жаңылыктар көп болуп калды окшойт. Эне болгом, кыздуу болдум. Азыркы учурда баланын жытына балкып, бала эмне экенин билип сезип, бактылуу эне болуп отурган чагым. Сен чындап куттуктайбыз. Рахмат. Анан кызуу болгондон кийин сезимдер кандай болот экен? Энелик сезимден сурайчы сизден. Энелик сезим деген бул ар бир адам айым эне болуп көргөндөн кийин, өзү төрөгөндөн кийин гана билет экен да. Өзүң балалуу боло электе, төрөй электе мындай жакшы көрүп ий деп мындай балдарды жакшы көрө бересиң. Ал башка сезим экен. Өзүң төрөгөндөн кийин бул кандай десем бир укмуш сөз менен айтып жеткире алгыс бир сүйүү да. Кызыңыз канча ай болуп калды? 5 ай. Кандай ылыктар чыгып калды ошону сурайчы сизден. Ой, азыр деген каткырып, күлүп, өзүнчө ойноп, беттериңди сыйпалап, денелериңди кармап, ушундай колдоруңду кармап, аймалап ошентип калды. Сонун. Эми чынында нерселүү болгондор бул нерсени жакшы эле түшүнүшсө керек э. Анан эми сиздин ошол эле учурда ошо төрөтканага нааразычылыгыңызды билдирген дагы стористериңиздер бар болчу э. Анан бул кандайча болду, эмнесине нааразы болдуңуз? Чынын айтсам, буга чейин ооруп, кудай сактасын го, бир больницага, доктурга ишим түшүп көрбөптүр да. Анан билбейт экенмин. Ал жакка барганда кандай мамиле кылыш керек, эмне кылыш керек, эч нерсени билбей эле мен роддомго бардым. Анан көрсө деген мындай экен да. Ал жакта дагы аябай коррупция, аябай өнүккөн экен. 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200'дөн ашуун телеканал. Этномедиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой отиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Акча берип турсаң, ар бир адамына, ар бир иштеген ишчисине, алар күндө алмашат экен да. Күндө алмашып, ушинтип иштешет экен. Анан ошондо гана сени жакшы карайт экен. Анан ал жерде эгерде сен ошол заведующийине барсаң, ошол айымдын немеси болсоң, кардары, башка ишчилер сени аябай жакшы карайт экен да. Бул заведующийдин адамы, кой жакшылап карайлы деп. Жанындагы, жанында биз жатканбыз, жанындагыларга мындай кагып силкип эле жакшы мамиле кылышпайт экен. Мен ошого аябай ыза болуп ыйладым. Чоң эле аял. Анан эми кечирим сурап неметишти, бирок бул нерсе болбойт да, туура эмес деп ойлойм. Алар мамлекеттик кызматкер, ушул элдин ден соолугун чыңдоого жардам беребиз деп иштеп жүрүшөт. Ошол кесипти тандагандан кийин баардык айымдарга, баардык адамдарга бирдей мамиле жасаш керек деп ойлойм. Сен кимдин адамысың, канча акча бердиң, анысына карабай бирдей мамиле жасаш керек. Же болбосо өзү частный башка клиника ачып, өзүнүн адамдарын ушул жерге алып кетип, өзүнчө иштеш керек деп ойлойм да. Мамлекеттик кызматкер болуш керек андай адамдар. Демек бул жерде негизги окуяда басым жасалганы мамиле жана акча. Ооба. Ошол болгон. Ооба. Сиз балким жанына барып же болбосо айтып көрдүңүзбү? Ооба, айттым. Эмне деп айтышты анан алар? Айттым. Эми кечирим сурашты. Бирок эми кандай десем, жасалып бүткөндөн кийинки кечирим бул уже. Демек бул эмне демек? Бул демек ар дайым күндө эле ушул нерсе, ушул система боюнча иштеп жүргөн адамдар да. Ушул система бар, коррупция бар,
таныш билиш аркылуу деген ушундай ар кандай мамилелер болуп келатканы, демек бул нерсе бар. Буну бардык эле айымдар жашырып келет. Же болбосо жашырса дагы жогору жакка эч кимдин үнү жетпей келет. Себеби медицинанын ичиндеги коррупцияны буну жок кылуу мүмкүн эместей сезилет экен да. Маегибизди башка нукка бурунга айтат. Чынында сизди мен эле эмес, эл дагы сизди актриса катары таанышат. Айрыкча жана Зида Жоробектен кийин. Анан сизди актриса катары таанагандан кийин, бирок үй тирешелигинде сизди билишпейт да. Анан өзүңүздөн сурап өтөйүнчү, үй тирешелигинде кандайсыз? Роза айым үй тирешелигинде кандай? Чынын айтсам, балалуу болгонго чейин жакшы мун деп айта алчу элем. Анан балалуу болгондон кийин тың аялдардын катарын толуктабайм деп эле айта алам. Себеби мен үчүн оор болуп жатат. Эч кандай жардамчым жок, жалгыз эле күндү, жалгыз эле кызым экөөбүз. Эми азыр бир бала менен эмнеге жетишпейт деп дагы айтышы мүмкүн. Бирок жаш өтүп калганда опытың жок болсо, биринчи балаң болсо кыйналат экенсиң. Кыйынчылык жаратат да, э? Ооба, албетте жаратат экен. Анан жөн эле экранга чыгып алып, мен балдарга дагы, карьерага дагы, жолдошума дагы бардыгына жетишем, бизнеске да жетишем деген, жалгыз өзүм жетишем деген айымдар булар калп айтат деп эле айта алам. Алардын же болбосо бала багуучусу бар, же болсо үйгө кызматкерлери бар, ушундай жалгыз эч нерсе бардыгына жетишүүгө мүмкүн эмес да. Мурункудай кенен жата албайсың да. Бала уктатканда үйүм жыйнап алайын, анан могу кирим жеп алайын, тамак жасай коеюн балам уктатканда деп мындай аябай убактың тар болот экен да. Мурункудай кенен көчөгө чыга албай калат экенсиң. Мына силерге деле 5 ай деген араң келдим го. Сиз менен ушул жерден мындай негизи эле тактап айтканда февралдан бери байланышып жаткам э, бирок э? Бул сага чейин дагы байланышканда январда элечи. Анан коет турем 40 чыксын деп алдадым. 40 чыкка коет турем жаз келсин деп алдадым. Туура болуп ана келейин дедим дейсизби? Анан жаз келгенде коет турем ороза башталып калды, ороза бүтсүн деп. Ал жагы бар болчу. Ушинтип эле себеби неме болуп калды да, күнүз менен түнүз алмашып калып, күндүзү кечке уктап, таң атканча бала көтөрүп, ушинтип чарчап, күндүзү мен уйкусурап, кээдем келишип жүргөн убак болуп калып атат эле да. Анан кичине салонго барып чачын боетуп, маникюрго барып жасанып алып келейин деген дагы пландар бар эле. Сонун, бирок эми ушул күнгө туш келдик, чынында сизди көргөнүмө абдан кубанычтамын мен дагы. Анан эми азыр эми азыркы учурда кызыңыз менен эртеден кечке чейин эле болуп турбайсызбы үйүңүздө? Ага ким жардам берет? Эч ким жардамчым жок. Өзүңүз эле карайсыз? Өзүм эле. Ай жекем. А мисалы тойго барган учурлардачы, жакшылыкка барып калган учурларда жагын да калтырып коюп атасызбы, барбайм деп? Жок, калтырып коюп атам. Бара албай атсам бара албайм деп эле. Мага азыр эч нерсенин кереги жок болду да. Мен ушунчалык эңсеп аябай баланы аябай көп күттүм да. Анан мага ушул баладан башка эч нерсе кереги, кызыгы жок болду да, чынын айтсам. Азыр эми сиз көп күттүм деп айтып калбадыңызбы? Анан канча убакыт күттүңүз? Эми кандай десем, мен ушул жашка чейин мындай турмушка чыксам, анан бала болсом деп ушинтип күтүп жүрдүм да. Анан ошол нерсе насип болбой жүрдү да, эми насип болду деп айта алам да. Аны мен антип айтсам элдер башкача ойлойт экен. Элдер эмес, мен туугандарым дагы бул Роза төрөбөйт, төрөй албайт депчи. Ошентип ойлоп жүрүшүптүр көрсө. Ал мен башкача мааниде айтчумун да, эми мындай убактысы эми келди. Мындай өзүмдүн кандай десем өмүрлүк жарымды эми таптым, эми балалуу болдум, мындай убакыт эми келип жетти деген мааниде айтып атсам элдер ойлоп жүрүптүр, а бул балалуу боло албай жүргөн экен буга чейин депчи. Эч ким жок болсо эле эмне боздуктан болмок беле.
ой, жашна кайра организм. Бар таза төрөй турган эле аялмын деп анан бардына түшүндүрүп чыктым. Эмне? Ай, Роза, сен эмне эко жасаттыңбы деп туугандарым сурашты. Анан ой, жок ай. Мен эмне буга чейин? Жок, андай эмес, жапжашнакай эле табигый эле жол менен болду. Андай эмес десем а деп. Демек жакын туугандарыңызга чейин сурашкан турбайбы бул боюнча? Бул боюнча ооба, мени эмнегедир ушинтип ойлоштур. Себеби мен жакын туугандарым менен дагы мындай сырдашпайм да. Ай, силер эмнеге мынтип ойлоп атасыңар деп айттыңызбы? Айттым. Ай, билбейм, биз ошентип эле ойлоп жүрүптүрбүз дешет. Эми башкаларды айтпай эле коеюн, кошуна тиги тааныган коллега, элдин баары ушинтип ойлоп жүрүштүр. Алар Роза төрөй албайт деп. Ой, жапжашнакай эле төрөйм де. Анан эми азыр кайра кызыңызды айтып кетпедиңизби? Эмнеге такак болдуңуз чоң мында эле? Ай, мен дегенчи. Кеңизчи. Аябай соргок болдум. Бүт баарын эле жей бердим, жей бердим. Даже отуруп алып тиги тууган эмне тамак жасабат деп болду экен. Барып ушу үйдү барып тамак жеп келсемби? Анан кийин бул кошунам эмне тамак жасап атат болду экен, ошо кошунамдын үйүнө кирип тамак жеп чыксамбы деген ойлор келип, өзүмдү араң араң кармап калып, кармай албай калган учурда бир жолу кирип чыгып ден соолугун сурап, ошондой аябай неме болдум да, мындай көрүнгөн нерсени эле жегим келип туруп алды да, аябай соргок болдум. Жакын адамдарыңыз сизге чалганды деле билип калышкан болуш керек. Ай, бул Роза азыр тамак жегени даярдап коелу депчи. Ошондой учурлар көп эле болсо керек андай сизде. Жок, мен өзүм мындай ойлор кетет, сурап коесуң, бирок эми карманып аттым өзүмдү. Жакшы эле, кой өзүм эле үйдөн тамак жасап. А мен тамак жасай алган жокмун да, неме майга аябай токсикоз болдуңуз окшойт. Майдын жытына жүрөгүм майланып кускум келип аябай кыйналдым да. Анан ушу башында апам жасап берип атты. Жок, 9 ай боюнча эле жасады окшойт тамакты. Сиз жасаган жоксуз? Ооба. Мен кийин төрөгөндөн кийин, кыркым чыккандан кийин тамак жасап баштадым. Апакеңиз анда сиз менен эле бирге болгон турбайбы? Ооба, бирге болду. Аябай апама да рахмат айтып кетейин. Аман эсен көз жарып алса экен деп, аябай мени баптистеп бакты 9 ай бою. Андан соң биз актрисадан төрөттөн кийинки депрессия тууралуу сурадык. Айтышчу эле төрөгөндөн кийин депрессия болосуң депчи. Анан эми башыңан өткөн эмес билбейсиң да. Ой, мен эмнеге депрессия калмак элем? Төрөсөм жыргап эле, кызым батыраак эле төрөп алсам, кучактап эле, жыргап эле, бактылуу болуп жата берем деп ичимден ойлоп койгонмун да. Анан төрөгөндөн кийин, бирок чындап эле айымдар депрессияга кабылат экен. Аны деле ошол ютубтагы видеолор менен жеңип кеттиңизби? Же кандай болду? Же жолдошуңуз тараптан жардам берилдиби? Жок, анда ооба, жолдошуң айтат экенсиң, мен ушундай депрессия болуп атам, мага внимание керек болуп атат деп. Негизи эле неме болот экен да, кандай десем, уйкудан калып бала деген ар 2 саатта ыйлап эмчек эмет да. Анан астын тазалайсың, анан өзүң жумуштарың, өзүң карашың керек, үйдү карашың керек, жолдошуң карашың керек, бала караш керек болуп, мындай уйку ар кандай болуп, түн уктап алгандан кийин адамдын мээси чарчайт экен да. Анан уйкусуздуктан, анан мурункудай кенен убактың болбой калат экен, каалаган жагыңа каалаган убакта чыга албай калат экенсиң, баса албай калат экенсиң кенен, себеби балам бар деп. Анан ошон үчүн неме болот окшойт да, же мындай внимание требовать этип калат экенсиң да, мындай менин эле көңүлүмдү карап турусун деп калат экенсиң да, эрке болуп калат экенсиң, таарынчаак, эрке ушундай болуп калат экенсиң. Сиз эми чет өлкөлөргө көбүрөөк чыгып атпайсызбы? Анан элден мындай комментарийлерди карасакчы, сөзсүз түрдө ушундай нерсе келет экен да, ай, бул Роза акчаны каяктан таап атат деген суроочу.
Негизи былтыр ошол боюмда бар кезде Европага барып келдим. Жолдош мүкөз барып келдик. Бул Европага барам деп мен 2020 жылы эле максат коюп өзүм. Анан акча топтоп баштагам. Ай сайын $100. Сал тургансыз. Ооба. Анан акча чогулганда анан барып келдим. Анан эми бул чыгармачылыкта сизди кандай жаңылыктар күтүп турат? Бизге кандай жаңылыктарды бөлүшөсүз? Азырынча алдыдабы? Азырынча баягы ойлогон ойдо кыстаган турмуш жеңет дейт экен. Жакшы эле пландарым бар болчу, жакшы эле аракет кылып баштадым эле, мурларды жаздырып, клиптерди тарттырып. Анан ойдо жок жерден турмуш куруп, ойдо жок жерден бала болуп, азыр эне болуп отурам. Кудайга шүгүр. Азырынча айта албайм. Азырынча мен балага той элекмин. Азыр чыгармачылыкка дагы өзүң билесиң да аябай эмгек, убакыт керек дегендей, мээнет керек. Анан азыр мен билбейм, мен азыр ошол болгон убактымды, болгон энергиямды, мээримимди балама гана арнагым келип турат да. Анан эми азыр ыр жаздырып клип тарттыруу деп атпайсызбы? Анан кандай десем, ырчылыктан сизди көрө алабызбы? Билбейм. Бирок пландар бар, бир ырга клип тарттыргым келип жүрөт. Бул ырчылык сиздин кыялыңыз деп айтсак туура болобу? Ооба, ооба, кыялым. Кыялым болчу. Хьюстондун ырларын ырдап, аябай кыялданып, ушинтип ырдасам, анан сахнага чыксам, концерт берсем деген ошондой кыялдар бар болчу. Булар кыял. Жолдошуңуз менен кеңеш атасызбы? Кандай кылсам, эмне кылсам, ырчылып кетсемби же дагы актрисага эле жатында кетип калсамбы деп? Негизинен ал кандай десем кийлигишпейт, мындай жок ырдаба, же болбосо актриса болбо деп айтпайт. Баарына макул. Ооба, макул. Ал чыгармачылыгымды сыйлайт. Ал инсандын эмнесине карап таандыңыз, ошону сурайынчы сизден. Жана эле айтып кеткендей, мен достордун адамгерчилигине, ички дүйнөсүнө карайм деп айтып кетпедимби? Жолдошумду деле ички дүйнөсүнө карап тандадым. Ички дүйнөсүнө демек. Ооба. Бирок айымдарда көбүнесе менин угушумча, билишимче мындай деп айтышат го, жана атама көбүрөөк кыял жоруктары анан окшошуп кетет экен депчи. Сизде ошого жок? Жок. Сиз ички дүйнөсүнө карай турбайсызбы? Ооба, мен адамдын кебетесине, чөнтөгүнө, статусуна, эч нерсесине карабайм. Мен только ар бир адамдын ички дүйнөсүнө карайм. Жакшы адам болсо болду. Анан эми бул акыркы учурда болуп аткан көйгөйлөр, аялга болгон зомбулуктар боюнча сиздин өзүңүздүн бир кандайдыр бир оюңузду угайынчы. Чынын айтсам аябай өкүндүрөт. Негизи улуу муундардан сүйлөшүп калганда ушул темада айтышат, мурун деле бар болчу депчи. Ал убакта деген кой уят, эл эмне дейт деп ата энеси билсе дагы жолдошу же балдары, жакындары билсе дагы, жакындары эле ушул аялдын же кыздын оозун басып эле келишкен деп, баягы намыс үчүнчү. Демек бул адам баласы жаралган күндөн баштап эле бул нерсе болуп келген жана болуп да келатат. Мени өкүндүргөнү ошол адам мындай убакыт өткөн сайын, мисалы үчүн азыр деген кандай өнүккөн заманда жашап атабыз э? Азыр мындай мурун момундай экрандар жок болчу, камералар жок болчу дегендей, ушундай технология өнүккөн заманда адамдардын мээси иштеп,
акыл күчөгөндөн ушул өнүгүп атат да турабы бардык нерсе. Учак ушун бардыгын, бунун бардыгын деген адамдар жаратып атат да. Жөн эле асмандан түшкөн жок. Эми ушундай акылдуу адамдардын арасында жашап, анан мындай кичинекей эле нерсеге акылы жетпей калган, акыл өспөй калган мырзаларды көрүп мен капаланам да. Бул бирөөнүн баласын бирөө чоңойтуп, бирөө кыйналып, ушунчалык эмгек менен мен азыр өз мени болуп олтурамын. Бирөөнүн баласын бирөө урганга эмес, токмоктогонго эмес, жөн эле жаман сөз айтып таарытканга эч кандай эч кимдин акысы жок да. Анан бизде келинчек кылып алгандан кийин эле болду, бул менин өзүмдүн собственный бир колум деген сыяктуу мамиле кылып, анан каалаганда уруп, каалаганда сөгүп, каалаганда сүйүп батышпайбы. Вот ошол деңгээлдеги адамдарды көрүп мен таң калам. Биз качан өсөбүз, биз качан мындай деңгээлибиз, билимибиз, качан биз бири бирибизди сыйлаганды үйрөнөбүз, качан бул айбанды деле аяйсың го, күчүктү деле мындай тепкенден катуу бир нерсе менен урган келбейт да турабы, бооруң ооруйт да. Анан кантип сен өзүңдүн келинчегиңди же өзүңдүн балаңды өлтүрүп коесуң, ушунчалык сабайсың. Мен ошол нерсеге ушунчалык ташпоорлукка боорум ооруйт да ушундай адамдаргачы. Бул деген билбейм, айбан дагы антип антпейт да. Анан биз айбандан жогорубуз да, биздин акылыбыз бар да, мээбиз бар, анан боорубуз бар дегендей. Бирөөнүн баласын бирөө урганга эмес, жөн эле сөз менен кемсинткенге акысы жок. Анан эми энеликти дагы айтып кетпедиңизби, кызыңыз кимге окшош? Сизге атасынын копиясы. Демек жолдошуңузга окшош. Эмнеди белгилетип калсыздар? Ой, эмне жакшы сөз болсо бүт баарын айтып чыгам. Айым, күнүм, алтыным, эч нерсе калбайт. Момпосу, бүт баарын айтып чыгам. Негизги аты? Альсина. Альсина. Ким койгон? Мен койдум. Өзүңүз жолдошум менен кеңешип ала. Эмнеге ал атты тандадыңыздар? Билбейм, ага ушул ат жакчу. Көп жылдан бери эле билем бул атты. Ал кезде мен өзүм ушул 19-20 жашта болсом керек эле. Мен өзүмдүн атымды алмаштыргым келчү да. Роза деген атым жакпай, Альсина деп алмаштыргым келчү. Анан Роза деп белки танылгандан кийин, анан мен Кудай буйруса турмушка чыксам, кыздуу болсом, кызымдын атын Альсина деп коем деп. Ошол мурун эле, 20 жыл мурун эле максат кылган болчум. Келиңиз, эми акыркы сурообуз болсун. Сиз өзүңүздү Роза айым өзүн 5 жылдан кийин кандай элестетесиз? 5 жылдан кийин. 5 жылдын ичинде дагы бирде төрөш керек. Ошол 5 жылдан кийин 2 баланын энеси болуп калам, буйруса. Негизи канча балалуу болгуңуз келет? Негизи мен ар дайым 4 балалуу болгум келчү. 2 уул, 2 кыз. Анан бирок жаш өткөндөн кийин балалуу болуш кыйын экен. Мен жаштарга айтып кетейинчи, жаш кезиңерде балалуу болуп төрөп алгыла. Ден соолук бар кезде, бел бар кезде, жаш өткөндөн кийин баланы көтөрүш деле кыйын экен. Бала сөзсүз түрдө көтөр дейт экен. Анан ага дагы бел керек экен дегендейчи. Анан жаш өткөндөн кийин восстановление болуш дагы мындай көп убакытты талап кылат окшойт да. А жаш кезде эмне көрүп атпайсызбы, төрөгөндөн кийин кайра эле төрөгөн кездегидей, кыз кезиндегидей эле болуп элек, жаш кыздай эле болуп жүрүшөт го. Ошол жаш организм жакшы экен да,
калыбына келеткен, бузулбайт экен фигурасы дегендей, суугу кетпейт экен, а жашоткондон кийин суугун кетет экен, чачтарың түшөт экен, аябай төгүлүп-төгүлүп. Сиз эле ушундай болсо керек. Фигураң бузулат экен, ооба, азыр баскан жериң бары чач ко. Чач териле жүрөсүң. Азыр мен кеткенден кийин да чач жыйнайсыңар моу жерде. Ушундай аябай неме экен да. Балалуу болгондон кийин ден соолугуң кетет экен. А жаш кезде билинбейт да. Ошон үчүн айтар элем жаш кыздарга үй алат элем, машина алат элем, анан карьера деп отурбай, сөзсүз түрдө билим алыш керек. Себеби билимдүү эне бул келечекте, балдар биздин келечек да. А келечекте кимдер тарбиялайт? Бул эне. Ошон үчүн сөзсүз түрдө мектепти бүткөндөн кийин жогорку окуу жайды бүтүрүш керек. Жогорку окуу жайды бүтүргөндөн кийин жок дегенде бир жыл иштеш керек. Себеби адам иштебеген адам башка, иштеп көргөн адам башка да. Иштеп көргөн адам окугандан кийин бул бала тарбиялоодо дагы аябай көп жардам тиет. Себеби адамдардын арасында кандай алып жүрүш керек, кантип иштеш керек, кандай мамиле куруш керек, ошонун баардыгын үйрөнүш керек да. Акчаны кантип таап алат, оңой эле келеби же кыйынчылык менен келеби, ошол нерсени дагы сөзсүз түрдө билип, анан ошондо деле 23 жашка чыгат экен, 23 жашта дагы жетишет. Сөзсүз түрдө, бирок срочно тийиш керек да, дагы иштейин деп жүрө бербейт. Ооба, анан неме принцти күтүп жүрө бербей, бала эгерде сени сүйүп турса, март болсо, жакшы кичпейил болсо эле чыга бериш керек. Эң негизгиси жакшы адам, жакшы бала, добрый болуш керек да. Добрый эркек сени эч качан капа кылбайт. Келиңиз эми көрөрмандарыбызга сиздин эркин сөз. Эмнеден ушул кыргыз элиме жакшылык каалайм. Заманыбыз тынч болсун, элибиз аман болсун, токчулук болсун. Күндөн күнгө продукт кымбаттап кетип атат, арзанчылык болсун. Ушул баардыгыбыз жакшы жашоодо жашап, аманчылыкта көрүшүп жүрө берели. Роза айым, сизге дагы ишиңизге ийгилик, ушундай алтындай убактыңызды бөлүп келтиргениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым аман болуңуз, кызыңыздын өмүрү узун болсун. Буюрса аман эсен чоңоюшуп алыңыздар деп айтайын. Чоң рахмат. Рахмат чоң. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен сиздер менен коштошом. Кийинки маектерден, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө жашаңыздар.